Мына ошентип биз көптөн күткөн убакытта келип жеттик. Жоламан Шаршенбеков дагы күрөшкөнү жатат. Ал эми биздин Теңир тоолуктар дал ушул Жоламанды колдоп Муратбек Рыскулов атындагы Нарын облустук драма театрында келишкен. Биз азыр Теңир тоолуктардын, нарындыктардын Жоламанга болгон колдоосун, сезимдери менен бөлүшмөкчүбүз. Жоламан, мен ишенгем, өз алтым болот. Кыргыздын жигиттери чоң жеңиш менен келдилер. Ошондой эле мына Мээрим Жуманазарованын дагы күрөшүнө күбө болуудабыз. Жалпы Теңир тоолуктар биздин бүгүн күрөшүп жаткан эки балбаныбызга ийгилик каалап турушат. Чынында абдан толкундануу менен сүрөп колдоп келишкен. Кудай буюрса Мээрим дагы утат деп ойлоп турушат. Жоламан айсулу чемпион болот деп ойлоп атабыз. Биринчи клубтар спортсмендер айтмакчы, оор болот, оор болуп өттү Жоламан. Кудай буюрса тарыхта олимпийский чемпион болот деп ойлойбуз. Жоламанды айып берди.